Ассалому алейкум, достор, кандай турасыздар? Биз азыр мечиттебиз, жаңы эле куптан намазын окуп чыктык. Кудай буюрса, бул жакта Кыргызстандан келген жаамат бар, Американы кыдырып, 40 күн даават кылып келишти. Кудай буюрса, мына бүгүн мечитте бул жактан биз дагы чогулуп, 3 күндүк дааватка чыгып жатабыз, кудай буюрса. Мына бул жакта көрсөтүп койсок, мына баарынын, ой, жүзүнөн нур төгүлүп атат да, ар бир мекендешимдин жүзүнөн нур төгүлүп атат. Азыр мына кечки тамак. Медер, кандай, жакшыбы? Жакшы, кандайсыздар? 3 күндүк дааватка. Иншалла, буюрса. Иншалла, жакшы. Алла Тааланын ыраазычылыгы үчүн 3 күндүк даават экен. Келиңиздер баардыгыңыздар, ошо Бишкектен 3 күндүк жаамат келиптир, баардыгыңыздар келиңиздер. Ошо чоң чоң дамбылалар келген, илим алып. Ооба, илим алыш керек, илим алыш керек. Колдоно алыш керек чоң чоң Ооба, анан күчтүү күчтүү дамбылалар. Жаштарга дагы ушундай Баардыгыңыздар бош иман жолуна келип дегендей, мечитке барып, намазга жыгылып дегендей. Адамдар болуңуздар, келиңиздер. Ооба. Баардыгыңыздар эртең чогуу Алмаз байке болуп. Эртең эме да, жумада, кудай берсе, жумага келиңиздер. Ооба, келсин. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Мечитке келиңиздер, намаздар тургузуңуздар. Эртең жума күнү баян болот, буюрса. Абдышкүр ажы келип баян айтып берет, буюрса, баарыңарды күтөбүз. Жакшы. Достор, Ооба, достор, бүгүн негизи бүгүн калыш керек болчу шамдан кийин, анан азыр чечилет го, кандай болуп калат. Жок, эми бүгүн башталды да, уже бүттү, калыш керек. 3 күндүк даават башталды, чынбы? Ооба. Иә. Калабыз. Бүгүн эмес, эртең чечилеби? Бүгүн баштап калат. Бүгүн калабыз, бүгүн калынат. Жумадан кийин бөлүнөт деп. Эртең жумадан кийин уже мечиттерге бөлүнөт. Ооба, мечиттерге. Жок, баягы жаңы баштагандар да бар да, намазды жаңы баштагандар бар, биринчи жолу эмеге. Ооба, ошол, буюрса. Бизге дагы эме керек болуп атпайбы? Кеңеш бар. Илим Кеңеш керек келет. болуп атпайбы, илим керек болуп атпайбы? Алмаз байке, биздикилерден жаамат, ошо Медер турат, Абакир брат, баарыбыз жаамат менен чыгып. Кудай буюрса. Мекендештерибиздин жүзүнөн эме, нур төгүлүп атат баарынын мекендештерине. Ой, чакалак төгүлүп атат го. Жакшы, кудай буюрса, кудай буюрса, жакшы. Бүгүн эме, жок, 3 күнгө келдик да. Биз деген жаңы эле намазга жыгылып, баягы илим алышыбыз керек болуп атпайбы азырчы. Алланын жолуна. Анан бул биринчи даават да, биринчи даават. Кудай буюрса, үйрөнөлү, акырындан илим алалы. Мен сразу реклама кылып коеюн, Билал авто Америкада. Жок, анан деген жок, эме эметкиле, жанагы жаштарга бергиле да, насаатыңарды берип, жаштар кичине ар кандай жолдорго баспай. Ниетти жаңыртып эле чыксак 3 күнгө, ошодон пайда болот. Алла үчүн чыгайлы, иншалла, пайда болот. Алла үчүн чыксак. Алла ыраазы болсун. Намазга жыгылгыла, түз жүргүлө деп мынтип. Болду, иншалла. Жок, азыр отуруп атабыз, отуруп атабыз. Жакшы, мына Кыргызстандан келген жаамат да эми ягы. Азыр ошол жакты да көрсөтүп коюш керек. Мына Кыргызстандан атайын келип, Американы кыдырып, 40 күндүк даават кылып келишти. Бир сир эметип коелу. Кичине бир эки сөз. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар! Бүгүн Үмөт мечитинде ушундай мекендештердин, бир туугандардын жыйыны болуп атат. Алла Таалам баарыбыздын ынтымагыбызды бекем кылсын. Алмаз байке, сизге дагы ыраазычылык, ушунча көп жакшы нерселерди, элдин керегине бир жараган жакшы маалыматтарды таркатып турасыз. Ынтымакка дайыма бекем болгонго Аллахым жардам бере берсин, иншалла. Чоң рахмат. Тамагыңыздар таттуу болсун. Ооба, тамагыңыздар таттуу болсун. Биз үйрөнүп атабыз да, үйрөнүп атабыз азыр. Эме, илимдин үстүндө жүрөбүз. Ислам илими эме экен да, бир изилдесең түбү жок экен да, кете берет экен, кете берет экен. Өзүңүз жөнүндө да. Ой, рахат алат экенсиң, рахат алат экенсиң. Мен дагы чыктым, иншалла, силер дагы чыккыла. Ооба, мен айтып атпаймынбы, мына биринчи жолу 3 күндүк дааватка чыгып атабыз. Үйрөнүшүбүз керек да. Бияктан Кыргызстандан келген дагы эмеге, Американы кыдырып, дааватка чыгып келдиңер да, 40 күн, 40 күн. Эми биякта Сиздер да бирдеке үйрөнүп кетейин деп. Ой, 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 эми биз силерден үйрөнүшүбүз керек да. Атайын чыгып атпайбызбы, 3 күндүккө чыгып атабыз, кийин дагы бир жумалыкка, андан кийин 3 айлык кете берет да. Азыр илим алалы да, көп билбейт. 3 күн, анан андан кийин 40 күн, анан 40 күн. 4 ай. Анан 4 ай. Убачаң көр деп, 4 ай. Даярбыз да, иншалла. Жакшы, ооба, эртең даярбыз. Ниет эле кылып койсоңуз, Алла чакырат да. Кудай буюрса, эртең жумага да көп келишет да биякта. Жумадан кийин бөлүнөт турбайбы? Ар кайсы мечиттерге. Жакшы, кудай буюрса, барып келебиз. Тамагыңыздар таттуу болсун, Алла ыраазы болсун. Келиңиз, мыякта деген Нурланбек иним көптөн бери кезиге элекпиз, жана телефон менен сүйлөшө калып, ой, кеттик деп сүйүнгөн боюнча. Ким кимге себепчи десеңиз, бүгүн мисалы үчүн Алмаз байке чалды мага: «Эй, кеттик, мечитке барабыз, биякта сонун, бүгүн барып неме кылып келели», — деди. Машаллах, ар дайым ушундай кылып жакшылыкка чакырган ага инилерибиз боло берсин. Алмаз байке, сизге ыраазымын, Алла ыраазы болсун. Ошентип чакырып, сиздин чакырыгыңыз менен келип калдык бүгүн бияка. 3 күнгө ниет кылып атыптырсыз, буюрса, иншалла, Алла кут кылсын, буюрса, иншалла, ооба. Кудай буюрса, эми 3 күндөн башталат турбайбы, закон боюнча 3 күн болсо, анан кийинкисинде канча, кийинкиси 40 күн, андан кийин 4 ай. Жакшы, ага да жетебиз. Ооба, буюрса, иншалла. Сиз ыхластуу адамсыз, Аллах, иншалла, ыхласыңызды арттыра берсин, майке, буюрса. Жакшы, каалатыбыз кут болсун. Мына мекендештердин эме мындай карасаң дегенчи, ар бир мекендешиндин эмесинен, жүзүнөн нур төгүлүп атат, чакалап чакалап нур төгүлүп атат. Карасаң, тим эле ыраазы болосуң да. Жакшы. Жок, тамак жакшы, мына маанайлар жакшы, маанай жакшы. Эй, биз деген баягы көп эле видео тарттык го дейм, баягы намаздын таттуулугун, намаздын эмесин билбей, күчүн билбей жүрүп турбуз да. Азыр башкача экен да. Жаштарга эме эмне деп айтасыз, жаштарга деген? Ар кайсы жака ооруп отургандан көрө, намазга жыгылып, намаз, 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 намаз. Намаз оңдоп коет экен да адамды, түз жолго салат экен. Баягы намаз, Куран неме экен да? Баягы жашоону үйрөтүп коет экен өзү элечи. Жашоонун мааниси да. Жашоонун мааниси, анан баягы изучать этип баштасаң, түйү жок экен да. Кызык бир кызыгып кете берет экенсиң, кете берет экенсиң, түнү бою уктабайсың, көзүңдүн баары кыпкызыл. Анан үйдөн тиги жубайың айтат: «Эй, укта, укта», — дейт. Ой, кое тур, кое тур, таң атып кетет. Багымдап окуп алып, кайра окуйсуң. Жакшы. Келиңиздер, тамак карайлы. Эй, тамак ичейин. Жакшы.